Кээде мен шаардын ызы чуусунан качып, таза аба менен дем алып, күндүн тийген нурларына суктанып келүү үчүн тоого чыккым келет. Аскасы, асман тиреген тоого чыгып, көк асманга кол сунгандай жакындап, айланага көз жүгүртүп, кооздугуна суктанып, өз өлкөмдү жан дүйнөм менен сүйөрүмдү түшүнөм. Бирок бул кооздук баарына жана баардыгына көңүл кош болгон, келээрки күндү коркунуч менен караган адамдардын жүздөрүнө, эң негизгиси, мамлекеттин келечегине болгон кайдыгерлик мамиле сиңип кеткен. Кыргызстан жаңы баскан бала сыяктуу жыгылат, бирок жарааттарга карабай, кайрадан туруп, алдыга умтулат. Мен эртели кечпи жарааттардын баардыгы карттанаарын, ал эми кыйынчылыктардан алынган тажрыйбалар келечекте алдыга жылууга күч, дем берип турарына ишенем. Мүдүрүлбөй, жыгылбай, бутка бекем туруш үчүн эң алгач ар бирибиз өзгөрүүнү өзүбүздөн баштообуз керек. Адамзатына сиңип кеткен кош көңүл мамилени жеңип, жөн гана Кыргызстан деп аталган өз мамлекетибизди жан дилибиз менен сүйүшүбүз абзел.